Атамекен партиясы өкмөт башчысына талапкер Мухаммед Кали Абылгазиевтен Текебаевтин коопсуздугун камсыз кылууну суранды. Бул тууралуу фракция жыйынында депутат Алмамбет Шыкмаматов билдирди. Мында ал абакта жаткан Текебаевга кысым болуп жаткандыгын айтты. Ал эми мамлекеттик жаза өтөө башкармалыгы таанып жатат, бирок анын жанында адам өлтүрүү беренеси боюнча соттолгон кишини отургузабыз деген чындык. Мен үчүнчү жактын чагымчыл иштеринен чочуп турам, деди Шыкмаматов. Депутат Каныбек Иманалиев Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековго кайрылып, Сапар Исаков Жогорку Кеңеште 120 саясий өлүгү отурат деди. Сиз парламенттин аброюн сактоо үчүн эмне чара көрөсүз, деп жооп талап кылды. Ал эми төрага Дастан Жумабеков Исаков айткан сөз үчүн мыйзам алдына жооп бериши керек деген пикирин билдирди. Эскерте кетсек, кече депутаттар Сапар Исаковдун өкмөтүнө ишенбестик көрсөтүп, мамлекет башчы өкмөтүнүн отставкасы жөнүндө жарлыкка кол койгон. Сирия жана Ирактан келип Кыргызстандын аймагына мыйзамсыз кирүүгө аракет кылган террорчуларды кармоо боюнча операциянын алкагында эл аралык террордук уюмдардын бирдин мүчөсү кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук кызматына билдиришти. Маалыматка караганда кармалган жаран 2015-жылы эл аралык террорчулук уюмуна кошулуп, Сириянын өкмөтүнө каршы согушкандыгы үчүн КМШ өлкөлөрүнүн биринде изөөдө жүргөн. Учурда ал өнөктөш мамлекеттин тийиштүү органдарына өткөрүлүп берилди.